Зарылбек Чокоев 15 жылдан бери таза нарын ишканасында таштанды тазалап иштейт. Тамак аштан тарта таштандылардын түрү ташталган урналардагы көрүнүш кызматкердин көңүлүн чөгөрөт. Анткени айрым шаар тургундары тазалык үчүн кайдыгер карашып, маданиятсыздыгын көрсөтүшөт дейт ал. Баягы бутовой мусор салса, бирөөнө бөтөлкөсүнүн баклажкасын салса, ошо бизге жакшылык болот эле. Эл деле жакшы күнөө албаган, алып келет, аралаштырып ыргытат, кээ бирөө болсо кичинекей балдарын жиберип коет. Алар болсо буяка жетпей эле муяка чачып ыргытат. Анын баары шамал менен тияк бусат, аларды теребиз. Чогулган таштандылар Карга жайлоо участкасындагы таштанды таштоочу жайга алып барылат. Тиричилик калдыктарын кайра иштетүү Нарын шаарында дагы корч маселелерден. Анткени бул таштанды таштоочу жайдагы абал экологиялык коопсуздукка жана жарандардын ден соолугуна бир топ эле кедергисин тийгизүүдө. Жалпы аянты 5,3 гектар жер аянтын түзгөн Карга жайлоо участкасындагы мына бул таштанды таштоочу жайга бир айда 3700 куб таштанды төгүлөт. Өкүнүчтүүсү таштандылардын бардыгы аралаш. Маселен, курулуш материалдарынан тарта жетим бөтөлкө, салафандар, тамак аш калдыктары четтен чыгат. Үстүбүздө жылдын кыш айларында мына ушул жерге таштандыны кайра иштетүүчү ишкана курулмак, бирок бул ишканадан алигиче дайын жок. Уадаланган ишкана качан курулуп баштаары белгисиз. Каладагы тазалык ишканасынын абалды жакшыртууга азырынча чама чаркы чак келбейт. Болгону кала ичиндеги тазалыкка кам көрүп, убагында тазаланышын камсыз кылуу менен гана элек. Сүйлөшүүлөр жүрүп, биз алып келип көрсөтүп, жанагы биздин объемдорубуз тууралуу маалыматтарыбызды берип такташканбыз. Бирок ошол эми баары акча каражатка байланыштуу болот экен. Ошо акча каражат жагынан чечилбей калды окшойт ошол ойдон. Хотя кичине бир аз болсо дагы уже кичине немеге баратабыз, разделение дегенге баратабыз деп атам да. Анан бул жерде дагы объемду дагы азайтат да. Анткени менен жекешкерлердин жардамы менен желим бөтөлкөлөрдү, салафан, желим таштандыларды жана нан калдыктарын бөлүштүрүү аракеттери көрүлө баштаган. 3 айдан бери чакан ишкана ишке кирип, желим таштандылар атайын жабдуу менен тыкысталып, борбор калаага жөнөтүлүп жатат. Азырынча биз пока сортировка кылып атабыз, бияктан даярдайбыз, кайра эле Бишкекке апарып эме кылабыз, заводторго өткөрөбүз. Эми биздин буюрса алдыдагы максатыбыз өзүбүз переработка кылып чыгарсакпы деп азыр ошону ойлонуп ушуну эме кылып атабыз. 17 сентябрдан тарта өлкө башчысынын улуттук тазалык күнү жана 2023-2025 жылдар мезгилинде тиричилик калдыктарын иштетүү боюнча натыйжалуу инфраструктураны түзүү боюнча иш-аракеттер планы жөнүндө жарлыгына ылайык таза мурас өнөктүгү старт алат. Тиричилик калдыктарын чогултуу, ташуу, ütүлдөштүрүү, кайра иштетүү жана көмүү боюнча натыйжалуу системаны түзүү, калктын ден соолугуна жана айлана чөйрөгө алардын зыяндуу таасирин алдын алуу максатын көздөгөн бул акциянын алкагында Нарын шаарында дагы бир катар иш-чаралар уюштурулат. Белгилүү чөлкөмдөрдө ишембиликтер өткөрүлөт. Буга биздин шаарыбыздын жалпы тургундары, ошондой эле мекеме ишканаларынын кызматкерлери катышат. Учурдан пайдаланып айтып кетүүчү нерсе, жалпы шаар тургундары сиздер дагы кайдыгер карабастан ушул ишембиликке катышып берүүңүздөрдү суранат элек. Улуттук тазалык күнүндө жаратылыш аймактарын, тагырагы токойлор, талаалар, көлмөлөрдүн жээктерин тазалоого басым жасалат. Ал эми таштандыларды чогултууда мүмкүн болушунча таштандыларды өзүнчө чогултуу уюштурулуп, калкка агартуу иштери жүргүзүлмөкчү. Гүлира Туратбекова, Жолдошбек Курманбеков, Нарын шаары, өлкө эдеми.